Элдин баары эле үйдүн сыртын каптайт да. Булар үйдүн аркасын дагы каптаптыр эй. Вообще. Эй, кандай? Жакшыбы? Үйдүн артын тартып алайлычы. Могуну карагылачы. Жаман сонун, мощный чыгыптыр, цвети дагы сонун болуптур. Мен да көптөн бери ушундай жасатам деп жүрөм да, жасата албайчы. Эй, Жан ака, кандайсыз? Жакшы. Сизби? Жакшы. Фасад чыгарасыз, э? Ооба, кыргыз фасад. Эстейсизби мени? Бир жыл мурун мен сизге чалган элем го фасад боюнча. Бир жылдан бери ойлонуп жүрөсүң. Ошо ошондой болуп калды. Мына кыргыз фасадтан ал дагы үйүңдүн сыртын каптап ал. Мына кардарыбыз 15 күн мурун заказ кылган, бүгүн толук каптап бүтүштү. Кара, кандай сонун чыккан, красавчик болуп. Мощный. Аябай сонун жарашкан. Жакты, сонун. Эй, усталарычы? Усталарын айтып коесузбу? Усталар болсо, усталардын баардык түрү каптай берет. Кафельщик, отделщик, шыбакчы, жыгач уста, сварщик деле каптай берет. Анда устадан Устанын проблема баардык жок түрү экен да. каптайт. Өзүңөрдүн айылыңардагы же шаарыңардагы любой эле устага каптатып алсаңыз болот. Доставканы үйүңүзгө деле жеткирип беребиз. Сиз Бишкекте болосузбу, Баткенде болосузбу, Алайда же Ала Букада болсоңуз деле, үйүңүзгө деле 650 сомдон доставкасын бесплатный кылып жеткирип беребиз. Сонун, зор. Жүрүңүз, биз жака кирип көрүп чыгыңыз. Көрсөк болот, э? Кандай? Көргүлө. Мына фундаментине таш имитациясында панелди каптаган, дубалына, стенасына облицовочный кирпичте каптаган. Жаңы стилде салынган экен үй. Мына терезелерди аябай сонун чоң чоң коюптур, кара. Серый цветте болгон экен. Мына терезенин рамдарычы аябай сонун жарашыптыр. Мына четиндеги үйдүн терезенин четине капталчу наличниктер дагы мынага сочетание болуп аябай сонун жарашыптыр. Зор, мощный чыгыптыр. Мага дагы жакты, үйдүн проектиси аябай сонун экен. Бул кардарыбыз, бизди оштуктар көбүнчө артын каптабай коет, бул артын дагы каптаган. А, да? Үйдүн артыны где то примерно 200 квадраттай болду да бул үйчү. Ошол. Бул жак үйдүн ичи азыр отделка иштери болуп атат экен, бүтө элек экен. Мына топкага кирип аткан жактарды дагы каптаган, көрдүңбү? Таш имитациясында панель. А мына жагында краскасын чачып коюшкан, биринчи слоюн грунтовканы. Эми бетинен кызыл цветте валик менен тартышат. Буюрса, бүгүн кечке бүтүп калышат. Бул жактарын. Сонун.